Саламатсызбы! Эгерде биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, кошулуп коюңуз. Улуу урматтуу кыргыз элим, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мен Ысык Көл областынын Түп районунун тургуну Асан Тегизбай Турдиевич, милициянын ардагеримин. Сыймык Жапыкеев боюнча мен айтып өткүм келет да, өзүмдүн оюмду айткым келет. Сыймык Жапыкеевич 2001-жылдарда ушу Түп районунун прокуратурасынан тергөөчү болуп баштаган да. Бул жаңы келгенде эле мен прокуратуранын тергөөчүсүмүн деп мактанбастан, намыстанбастан, ушу биздин милициянын тергөөчүлөрүнөн, менден келип сурап, жаңы трудовой эмесин баштап атат да, деятельностин. Ушундай намыстанбаган, ушундай ачык айкын жүргөн жигит да, ушундай иштечү, кыйын жигит болчу. Бул эми азыр мына ачык айтып атпайбы, мурун Акаевдин маалындагы мына премьер министрлерди, Апас Жумагулов, Муралиев Амангелди, андан кийин Жумалиев, анан Сарпашев, мурунку тиги губернатордун күйөө баласы турбайбы, Тойчубек деп, Жолчубек деп койчу. Анан эми ушулардын миллиард деген доллар акчалары бар деп атат. Ооба, схемаларын ачып, доказательство менен сүйлөп, факты менен сүйлөп айтып атат. Мына ушуга окшогон кыргыздын балдары, мына мондай, мына ушул өзүнүн мекени үчүн күйгөн, кыргыз эли үчүн күйгөн жигиттер ушу чыгып атат. Мына Сыймык Жападан жалгыз ушу мурда ушу иштеп кеткен прокурор, генеральный прокуратуранын прокурору катары ачык айкын айтып алып чыгып атат да. Анан ушу көп блогерлер да сүйлөп атат, жакшы анализдеп атат, кандайча ушу карыз болгонубузду, кандайча ушу 300гө жакын биздин чиновниктер байыганын, миллиард деген акчалары бар экен. Анан ушу ушинтип Сооронбай Шарипович айтып атат: «Ай, коррупцияга жардам бергиле, жардам бергиле», — депчи. Анан ушу мына айтып атса, мына канча күн болду айтканына, эч кандай бир сезим дагы, эч реагирование жок да, прокуратура тарабынан да, СНБ тарабынан да. «Ой, эмне болуп атасың?» — деп да сурап да койгон жок. Эмне себептен? Мен таң калам. Мына милициянын мурдагы 39 жыл иштеген мен милициянын кызматкери катары айтам да, эмне себептен өзүңүздөр айтып атпайсыздарбы, коррупция жөнүндө жардам бергиле депчи? Анан ошо тиги АКС иштебейби? Анда эмнеге айлык алып атышат буларчы? Мына тиги жемде бул Жумалиевдин уяты жок экен, кайсы бети менен куран кармайт ушул улуу күндө, орозо күнүндө? Мында байлык бар, көрүнүп эле турбайбы, өзүнүн деңгээлин көрдүк. Мен таң калып атам, Жумалиевке окшогон ушу премьер министрлер кантип башкарды, мен таң калып атам. Сарпашевди мен таң калып атам, регистрационный отделде иштеген, депутат болуп иштеген, ушунча байлыкты кайдан топтогон? Паспорттар карачы, эмне деген, мына Түркиядан уйгурлар кармады эле 80 паспорт менен. Момбеков депутат айтып атпайбы, эч кандай эчтеке жок, булар эмне үчүн жооп берген жок, камалган жок? Эмне үчүн бизде ушу 5 миллиард карызыбыз бар, Россияга да карызыбыз бар? Эмне үчүн ушу олигархтардан, коррупционерлерден ала албайбыз? Эмне үчүн тиги Армения, карачы, срок давностьду алып коюшту, өндүрүп атат? Өзбекстандын президенти кыйын экен, өндүрүп атат. Эмне үчүн Сооронбай Шарипович бизде, ушу Кыргызстан мындай эмес, жоопкерчиликсиз? Чеге Тажикстанда тиги тажиктер биздин границага кол салып атат, эч кандай реагирование жок. Ушул күнгө чейин элдер ыйлап атат. Эмне үчүн ушу өкмөт гумпомощь бергенде баштык кылып 3 килограмм шекер, 3 килограмм шүкүр, тиги шекер, күрүч, май кылып таратты? Бул эмне? Тиги бул эле өзү эле коррупция да, сдача калат, анан эсеби жок. А мындай эле айлыктарга которуп койбойт беле? Ошондо так эсепте болмок да. Эмне үчүн ушу мигранттар да ыйлап атат, эмне үчүн эч кандай укпайсыңар, иштеген сиздин жүзүңөр көрүнбөй жатат, эбегейсиз акча, байлыктар бар, зарплата эбегейсиз, өзүңөргө чектеп алгансыңар. МВД Жунушалиев мурунда министр болгон, азыр да министр. Коррупция өтө күчүндө, байдын балдары, колунда акчалуулар гана иштеп жатат. Интегра ушак ушундай иштейт жана СБ деп коет, только начальниктердин заказы менен иштейт, орундарды бошотуп турат, сотрудниктерди, башкаларды кыйнап. Тергөөчүлөрдү болсо первый зам кылып коюптурсуздар, бул жөнүндө айттым. Эми жанагы блогерлер айтып атат, кыргыздын могу жаштары айтып атат, Манас көчүнө жанагы чоң казатка аттанабыз дешип. Мен да ушу 55 жашка чыктым, милициянын пенсионерине карабай, кайдыгерлик карабай, мен да ушу жаштарды колдоймун. Силерге, силердин колуңарда Кыргызстандын келечеги. Мен таң калып атам, элдин баары азыр жакырчылык менен жашап атышат, кыйынчылык менен жашап атышат. Анан эми ушу Сыймык Жапыкеевич ушу окшогон жигиттерди колдошубуз керек. Мына вот этиги алдым жуттуң коррупционерлерди, жанагы мурда иштеп кеткен премьер министрлерди, мурда иштеп кеткен легендарный депутатпыз деп мактанып атышпайбы. А легендарный саткынчылар, ошолор легенда түзүп кетишкен да өзүнчө элечи. Андан кийин мынакей Сооронбай Шарипович, кичине катуураак кармабайсызбы, иштебейсизби? Эмне, намыс деген болуш керек да. Сиз эми могу премьер министрди, өкмөттү эч жагына жоготуш керек да. Эмне үчүн могу мурда Атамбаевдин малында иштеген Жунушалиевди, Турганбаевди алып келесиз? Эгерде ушу Турганбаев, мына 100 списокду көрдүм мен, эң байлардын арасына кирет экен, милиция болуп иштеген. Мына Турганбаев экөөбүз чогуу эле милицияны баштаганбыз, анын 20 миллион доллары бар экен, менде 10 000 долларым жок. Керек болсочу, мына эмне үчүн булар эбегейсиз байыган, өмүр бою бийликтен түшкөн жок? Бир начальник УРОВД болот, бир начальник УВД болот, кайра зам министр болот Жунушали экөө тең. А мени милиция оңолгон жок да. Буларды эмне үчүн алып келдиңиз? Булар даана ушу милициянын душмандары ушулар. Акчасы бар үчүн мелис Турганбаев сальто тээп секирип жүрөт, акчасы жоктор кайдан секирсин? Уят да, ошо карган башы менен ушулар секирип коет. Кыргыз эли ачкачылыктан момунтип жанагы карызын төлөй албай атса, булар жүрөт чет мамлекет деп. Ушулардын баарын тиги тазалаш керек, тазаланышыбыз керек болчу. Биз деген такыр туура эмес иштеп атабыз. Мынабу эмне үчүн генеральный прокуратура реагировать этпейт могу Жумалиев боюнча? Эмне үчүн Сарпашев боюнча эмне үчүн реагировать этпейт? Муралиев боюнча эмне үчүн реагировать этпейт? Эмне үчүн анда тиги ушуларды, тиги жанагы банкирлер жөнүндө айтып атат, 30% менен берип атат, 30% менен. Депутаттарга кайрылат элем, ушул 5% эле кылып закон кабыл алып берип койбойт белеңиздер? Кыргыздын жөнөкөй, мына мени баш кылып туруп, ушу банкта кайрылат экенбиз, аргасыздан жон терибизди сыйрып атат. Эми ушу банкирлердин эң башкы главарлары ушу мурун эле иштеп кеткен легендарный депутаттары болуш керек, мурунку иштеп кеткен министрлер болуш керек. Сыймык Жапыкеевич эң туура айтып атат, деле бир үн катып койгон жоксуздар го, чиркин. Могу Москвадагы, Түркиядан жатып алып дала кыргыз балдары айтып атат, анализдеп сүйлөп атат, 20 000 коррупционер бар экен депчи. Ошонун баары мына бир эле областта начальник УВД болуп кеткенде, ошонун баары өзүнүн эмесин иштешкен да. Умысыл бүт жеп ичиш керек, кандай жеп ичиш керек да. Мен ошо таң калып атам. Могу карачы, ошол кезде генеральный прокуратурада Мыктыбек Юсупович иштептир, ошо тегеректе Чолпон Баекова иштептир, сот болуп, конституционный судтун эмеси палатасынын председатели болуп. Ушулар тиги Акаевди мактап, жонго далга чапкылап атып, ушу кыргыздын ушуга жеткирди да. Эмне үчүн ушуларга чара колдонулбайт? Мыктыбек Юсупович спокойно отуруп алып, шылдыңдап койбой эле вице премьерди дайындап атса, эмне үчүн сен плавать этип өтөсүң депчи. Мен Мыктыбек Юсуповичке айтат элем, сизди мен культурный адам экен десем, такыр туура эмес адам турбайсыз. Эмне, сиз ошо кыйын айттым деп атасызбы? Сиз 20 метр сүзө аласызбы көлгө? Уят да, уже сиздин деңгээлиңизде сөзбү? Андан көрө экономиканы айтпайсызбы? Российский, кыргызский банктагы тиги акчаларды, тиги жолун айтпайсызбы? Кантип тиги эмелерин, проценттерин кыскартабыз, ошонун оңой жолун айтпайсызбы, кантип алыш керек эл деп? Анан ал жигитке тийишип атасыз. Ал жигитти мен тааныбайм просто да, мен таң калып калдым. Ошондон кийин сизди мен че-то жүрөгүм муздап калды. Ошол, кыз элим, сыймыкты, Жапыкеевдин айткандарынын баары туура, колдойбуз. Жаштар, мамлекетти колуңуздарга алыңыздар. Могу чек араны карачы, чек араны тиги тажиктер эмне кылып атат? Издевать этип атат бизди. Контрабандисттер өтүп атат дейт тиякта. Ачык эле айтып атпайбы, бүт өкмөт күнөөлүү деп. Сыймык Жапыкеев, эмне унчукпайсыңар э? Намысыңар барбы? Өкмөт силерден Кыргызстандан кетип калалы деп атасыңарбы? Мен таң калып атам. Мен ушу премьер министр болсом, отургузмакмын жөн эле, жумуштан кетирме эмесмин. Жумуштанчы министрлерди алып эле өзү калды го жаңыз. Мен ар бирин, бүт ар бир эмне себептен алынды, ошо юристке баягы берип, кылмышы болсо баарын түрмөгө тыкмакмын, байлыктарын алмакмын. Жөн эле кетирип, отставка менен булар чектелбеш керек, жөн эле чектелбеш керек, жоопкерчилигин караш керек. Мен ушул, урматтуу кыргыз элим.